Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Халва шоу теледолбоорун көрүп жатасыздар. Анын алып баруучусу мен Сезим Имамадыева. Бүгүнкү Халва шоу теледолбоорунун алкагында биз 6 оюнду ойномокчубуз. Алардын аттары Тамга жегич, Алуу сен кайдасың, Алуу доске, Крокодил оозумдан оку жана Калппы чынбы оюндары. Бул оюндарды албетте биздин конокторубуз ойномокчу жана дароо эле сиздерди бүгүн конокторубуз менен тааныштырып кетели. Менин сол тарабымда Азим Албазбеков, ырчы рэп аткаруучу жада актер жана келинчеги Майрам Багышбекова. Кош келиңиздер. Колдоп коелу. Кош келиңиздер. Азим мырза, айта кетиңизчи, жакында гана таттуу ыры сизде чыкты. Биринчи кезекте куттуктайбыз. Жана бул чыгарма тууралуу айта кетиңизчи. Бул чыгарма негизи 2018-жылы жазгам. Келинчегим арнап жазгам. Келинчегим арнап жазып анан негизи ырдын аты мен Майрам болчу. Анан кийин келинчегим аты Майрам болгондуктан. Андан кийин аны таттуу деп алмаштыргам. Анан 2023 чыгардым. Азаматсыздар, жакшы чыгарма экен. Жана айта кетиңизчи, актерлук багытка качан кадам таштап кеттиңиз? Биздин билишибиз боюнча Курчак театрында азырынча иштейсиз. Азыр Курчак театрында иштейм. Негизи бул 1 жыл болду иштеп атканыма. Себеби өзүмдүн кесибим негизи дипломум ошо актерский, режиссер, актер. Анан ошондуктан кой иштейин дедим дипломго. Анан 1 жыл болду иштеп Жөн аткам. турбасын деп десек. Жөн турбасын, чаң басып кетпесин деп. Азаматсыз, жакшы жооп. Жана Майрам айым, айта кетиңизчи, сиздин Instagram баракчаңызды байкадык. Жана посттордун биринде жакшы сөздөрдү жазыптырсыз. Адамдын жашоосундагы боло турган эң эле сонун укмуштуу окуя бул өзү кыялданган жашоодо өмүр сүрүү деп жазып кеттирсиз. Сиздин өздүк кыялданган жашооңузду кандай элестетесиз? Сүрөттөп берип кетиңизчи. Мен өзүмдүн саламатсыздарбы, биринчиден өзүм ал жакта ичимде оюмду түндөп отуруп алып жазгам да. Анда негизинде мен бактылуумун деген мааниде бергем да, анткени мен ушул нерсени кыялдангам. Үй бүлөм болсун, биринчи кызым болсун, бактылуу болоюн деп эң биринчи кыялым ушул болчу. Анан ойлоп көрсөм, ишке ашканда бактылуу экенмин мен азыр. Ошолго ардап жазгам да. Капаланган учурларда дагы Instagramга ошондой посттордун астында жазасызбы? Жазам. Өздүк сезимиңизди. Өзүмдүн окуй турган кыздар, айымдар бар. Ошолорго арнап жазып калган учурларым болот. Барыбыз да жашоо бирдей, өйдөй болдой болот деген неде. Жакшы жагымды эмес, жаман настроениямды да көрсөтүп турам. Жоңузга рахмат. Жана Азим, Майрам, сиздердин командаңыздардын аты менен бөлүшүп кетиңиздерчи. Биздин команданын аты эмне болуп салалы? Билбейм. Биздин машинанын маркасын кылалы да, Lexus деп коелу. Lexus командасы. Жакшы аталыш. Биз болсо тең тайлашуучулар менен таанышып кетели. Карама-каршы командада бүгүн Ирлан Талайбеков, ырчы, тамада, шоумен. Кош келиңиз, колдоп коелу Ирлан мырзаны. Биринчи кезекте албетте сиз азыркы учурда көпчүлүк иш-чараларды алып барып жатасыз, бирок ага карабастан ырдайсыз. Жана айта кетиңизчи, учурда хит парадтардын ушул башкы сабында микрофонду жаңыдан колго алган азыркы учурда артисттер ээлегенине кандай карайсыз? Өздүк ой пикириңиз тууралуу айта кетиңизчи. Бул суроо кандайраак болуп калды? Жаңы микрофон кармаган ырчыларбы? Мен билбей эткем ким жаңы микрофон кармап атканын. Азыр чындыгында жаш аткаруучуларды билбейм кээ бирлерин. Мен өзүм дагы көп соц тармакта активный болбогондуктан. Баардын эле көз карашым жакшы эле. Ошентип кармап үйрөнөт да микрофонду. Сиз өзүңүз кандай ырларды уккан жакшы көрөсүз? Мен ар кандай. Ошол убактагы маанайга жараша. Меломан десек болот, сиздин? Ар кандай. Кээде туруп күүлөрдү угам, кээде аккордеон менен кыргызча ырларды, Атабековдун ырларын, зарубежный ырларды. Ар кандай да, кээде вообще радионун дагы немен дагы өчүрүп коюп, музыкада мени сергитип жүргөн дагы жакшы да. Естественный шум менен көчөдөгү шумдарды угуп. Жоңузга рахмат. Командалаш айым менен сизди биринчи кезекте тааныштырып кетели. Элиза Орозова, ырчы, аткаруучу. Кош келиңиз, Элиза. Сизди көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Жана албетте жаңылыктар менен жаңы ырларга, жаңы клиптерге качан күбө болобуз? Бизге айтып кетиңизчи. Өзү былтыркы жылдын эсебинен бир жаңы клипим бар. Көптөн бери тартпай 2-3 жыл ортодо тыныгуу болуп, анан былтыр ошо Хабиби деген ырды чыгардым. Анан
Эми быйылкыга буйруса дагы бир ошол ырларды даярдап койдум. Эми Кудайым буйруса, ошолорго клиптер тартып чыгарам, элерге тартуулайм деп турам. Эмне себептен бул суроону узатып жатам? Анткени ошол эле Хабиби чыгармасын алсак, YouTube каналдагы комментарийлердин бардыгы Элиза айым кайтып кеттир, дагы качан жаңырларын угабыз деген комментарийлер абдан көп экен. Ошол себептен ушул суроону узатып жатам. Убада катары айта кетиңизчи, качан жаңырга ээ болобуз биз? Ушул ай апрель айында буйруса жаңырга көп болосуздар. Бул жакта мындай болду да, жаңыр жазылды, бирок студиялык иштери жакпай калып магачы, анан мен ырды мындай бышырып чыгарганды жакшы көрөм да, ар бир ырдычы. Ошондуктан дагы ушундай студиялык жумуштары мага жакпай калган үчүн, көңүлүмө ыр жакпай калса, ошол бойдон чыгарбай коём да. Менде андай ырлар аябай көп чындыгындачы. Анан мен өзүмдүн көңүлүмө тогсо анан чыгарам ырдычы. Бул профессионалдык жактан, студиясы дагы, ырдын обону, сөзү бардык жактан төп келиш керек. Болбосо мага бир сөзү жакпай калса, ушундай ыр болгон бир дагы ушул мисалы кайырмасында бир сөздөр жакпай калып, аны башкага алмашылбай калып эле анан ошо менен көңүлүмө жакпай калат да ырчы, анан калып калат да. Ушинтип калып калган ырлар да көп да чындыгындачы. Анан балким ушундай элдер айта берет, жоголуп кеттиң деп, бирок дайыма ошол бир жылда жок дегенде 1-2 ыр чыгарып коём да, бирок жаздырып, кээде бир клип тарттырып дегендейчи. Бирок ошол баштагыдай мындай баягы жаңы чыгып аткан кездегидей мындай өзүмдүн эмем жок болуп атат окшойт да, мындай эргүүм жок болуп атат окшойт чындыгындачы, чыгармачылык эргүү жок. Эбесе жообузга рахмат, ошол эргүүнү сиздин күтүп жаткан аудиторияңыздан ал эмес, биз болсо көп бололу. Жана сиздердин командаңыздардын аталышы менен бөлүшүп кетиңиздерчи. Байкасаңыздар, Азим менен Майрам Lexus айдап бара жатышат. Сиздерчи? Биз жана да айтып атканбыз, Bentley деп коелу деп. Bentley. Bentley экен. Учурда биз сөзсүз түрдө азырынча жарышат экенбиз деп айта аламын. Анткени Lexus жана Bentley унаалардын жана командалардын ортосундагы таймаш болмокчу. Биз болсо биринчи кезекте сергигенге жакшы бир мотивацияны жакшы жолдо даярдап койгонбуз. Албетте биз азыркы учурда сергиткен, газдалган суусундугубуздан даамдамакчыбыз. Жаңы Nitro Fresh'ти тосуп алыңыздар. Бүгүн биз теледолбоордун алкагында 3 жаркынын жаңы даамдарды байкап көрөбүз. Алар апельсин, классика, манго, кулпунай. Ар бир уртамда витаминдердин комплекси бар жана Nitro Fresh энергетикалык суусундук болуп саналбайт. Биз болсо уртап туруп эфирибизди, оюнубузду баштамакчыбыз. Биринчиден биз тамга жегич оюнунан баштамакчыбыз. Бул оюнда командадан бир оюнчу биздин суроолорго жооп узатмакчы. Оюнчунун милдети 1,5 мүнөттө биздин жашыруун тамгадан жоопторду берүү. Биз болсо суроолорду, ойдон келбеген суроолорду беришибиз мүмкүн. Эң негизгиси сөздөр кайталанбашы керек. Бул оюнда ким биринчи баштап бермекчи? Bentley же Lexus? Улуулардан баштайлы. Улуулардан баштайлы деп. Даярбызбы? Даярбыз, макул. Макул, анда мен Өрү карызым дейт го, макул. Кимиңиздер жооп бересиздер, ким жардам берет? Мен жооп берейин, Ирлан жардам берсин. Элизайым, сиз жооп бересиз, Ирлан байке, сиз болсо жардам берсеңиз болот. Сиздерге Bentley командасына G тамгасы берилет. G тамгасы 1,5 мүнөт убакыт. Убакыт кетти. Экономиканы ким көтөрөт? Жапаров көтөрөт. Койго жүн эмне үчүн керек? Жылуулук үчүн. Эң кайгылуу ырдын аты? Жамгыртөктө. Калыпты тейлөө борборунда эмнелерди жасоого болбойт? Жуунган болбойт. Кыргызстандагы эң сулуу алып баруучу? Жамгырчиева. Буламыкты ким ойлоп тапкан? Жеңелер. Эң зыяндуу тамак аш? Болот да любой нерсени Жумуртка. Ирлан байке, жубайыңыздын туулган күнүнө эмне белек кылуу керек?
Джемпер. Койгон эмне жөнүндө ойлонот? Жомок. Эмне үчүн муздаткычты жөн эле ачып жаба беребиз? Жылуу болгон үчүн. Тоок же балыкпы? Жумуртка. Кайталанбаш керек. Айтылган, жумуртка. Жожо. Мончодо эмне кылууга болбойт? Жуунган. Кайталанбайбыз. Жуунган. Сүйүктүү актрисаңыз? Дженнифер Лопес. Валикти ким ойлоп тапкан? Мени? Валикти. Джеки Чан. Айлыктын баарын кайда жумшаса болот? Жумуш. Жашаганга. Жашаганга. Кредиттин эсебинен ким жашайт? Убакыт бүттү. Жамандар жашайт. Акыркы суроого жетишпей калдык тилекке каршы, бирок жакшы жыйынтык. Чындыгында эле кээ бирки жоопторуңуздар бирдей окшош болду. Синхрондуу түрдө жооп берип турдуңуздар. Аябай жакшы жыйынтык менин оюмча. Азыр болсо биз кезекти тең тайлашуучуларга берели. Lexus командасына. Эмесе кимиңиздер жооп узатат? Сен баштайсың? Жок, сен эмет. Мен өтейін. Сен жардам бер. Жакшы, Азим мырза жооп берет. Майра майым, сиз жардам бересиз. Сиздерге таңкасы берилет. Эркиндик десек болот. Даярбызбы? Даярбыз. Убакыт кетти. Турак жай коммуналдык чарбаны ким жетектейт? Эжеке. Башыңыз ооруганда эмне кылуу керек? Эч нерсе. Кичинекей кезиңизде ким болгоңуз келчү? Эркек. Эң күлкүлүү эрдин аты. Эсимде. Билок кандай түстө болот? Эриген түстө болот. Массажды ким ойлоп тапкан? Эжеке. Кайталанбайбыз. Бүтүрүүчүлөрдүн жолугушуна өзүңүз менен чогуу эмнени аласыз? Эжекелер. Бүтүрүүчүлөрдүн жолугушуна өзүңүз менен эмнени чогуу аласыз? Эмени? Эшикти деп койбойм. Вертолетту ким ойлоп тапкан? Улуу Британиянын борбору. Эстония деп. Ак үйдө кимдер жашайт? Эркек менен аялдар. Туулган күнүңүздө эмнени каалайсыз? Электромобиль. Копирайтер деген ким? Эсимде жок. Депутаттар эмнени кыялданышат? Эркиндикти. Эс алуу күнү эмне кылыш керек? Эс алыш керек. Тойдо ким көп жейт? Элдер. Сүйүктүү тасмаңыз. Эл эмне дейт? Васаби кыргыз тилинде кандай чогултурулат? Деген суроо менен биз оюнубузду аяктадык. Азаматсыздар. Байкасаңыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр, бул жакта командалар бири-бирине жардам бергенде жетишүүдө, бирок сиздер карама-каршы командаңыздар экенин унутпаңыздар. Lexus жана Bentley азыркы учурда биздин тамга жегич оюнун аяктады жана биз болсо бул оюнду жыйынтыктайлы. Учурда биринчиден болуп Bentley командасы бул оюнду ачып берген жана сиздер 15 суроого жооп узаттыңыздар. Жана тең тайлашуучулар Lexus командасы болсо 16 суроого жооп узатты. Учурда бир халва балды биз азыр Lexus командасына карабыз. 1-0. Бирок жыйынтык аягында өзгөрүп кетиши мүмкүн. Биз болсо кийинки оюнубузга өтөлү. Аталышы Алло, сен кайдасың? Алло, сен кайдасың оюнунда бул командалаш оюн деп айта аламын. Анткени бирөөсү бул жакта табат, экинчиси болсо түшүндүрүп берет. Бирөөсү биринчиси Алло, сен кайдасың деген командалашка суроону узатмакчы, экинчиси болсо биздин экранда пайда болгон локацияларды, жерлерди атабастан биринчисине түшүндүрүп берүү керек. Эң көп локацияларды тапкан команда бир халва балга ээ болмокчу. Биринчиден болуп бул оюнду биздин Lexus командасы ачып бермекчи. Даярбызбы? Ар бир командага 1,5 мүнөт убакыт берилмекчи. Убакыт кетти. Алло, кадайсың? Убакыт кетти. Болду. Алыс жакта. Өзбекстандан ары. Бери олкулу, жары олкулу. Ташкентте? Ой, молодец. Тура.
Ал сен кайдасың? Алла сен кайдасың айтыр. Ырдайбыз го? Микрофон? Ырдайсың? Жок. Кароо Кабинка. ырдайсың. Көргөзбөйбүз сөз менен. Кабинка, караоке. Жок. Молодец, туура. Кийинки. Кызыл секирип ойнойт го? Көргөзбөйбүз сөз менен гана. Молодец, туура. Азим сөз менен. Окууга тапшырасың. Бирок жогорку эмес. Мектеп. Жок. Садик. Жок. 9-дан кийин. Исто. Жок. Ошону эмнеде окуат? Кийинки. Кийинки сөз менен. Сен барам деп жүрдүң эле го? Ол мен көргөзбөйбүз сөз менен. Жок. Ошону эмнеде окуат? Залга. Жок. Тренажер. Жок. Дагы бир түрү бар. Би. Жок. Сен ошону тренировка кыласың, ошону жүрөбүз. Дагы бир. Самбо. Өзүң самбо. Кийинкиси. Кийинкиси сурану да. Кат жөнөтчү эле. Почта. Молодец. Оже жаң деп сөйлөгөн. Кытай. Жок. Дагы бир. Япония. Молодец, туура. Телефондо эмне бар? Көрө турган сүрөттөрдү көрө турганда эмне деп койчу эле? Инстаграм галерея. Галерея туура, молодец. Убакыт бүттү. Молодец. Азаматсыздар. Чындыгында галерея бул көргөзмө деген локацияда анын башкача түрүндө телефондо эмне бар деп түшүндүрүп берди. Чындыгында эң негизгиси бул жактагы сөздү туура табуу. Жана мен азыркы учурда Майра майымга суроо заткым келип жатат. Самбого баргыңыз келчү беле? Самбого өзү 6-класска чейин баргам да, андан кийин бийге өтүп кеткем. Бирок азыркы учурда кайра бир адамда бир эме болот го, өзгөргү келгенде бир ар кайсы тарапты өзүмдү көрсөткүм келет да, анан барсамбы деп ойлонуп жүргөм. Бирок ал жер фитнес болчу. Жакшы келдиңиз, бирок жетишпей калдык. Жана жада калса бул жакта япон тилин билет экен. Жакшы болду. Биз болсо кезекти тең тайлашуучуларга Bentley командасына берели. Алло, сен кайдасың оюну учурда биздин Bentley командабыз улантууда. Сиздей байкагандай эле Ирлан мырза азыр жерлерди атабастан түшүндүрүп берет. Элизайым болсо тапканга аракет салмакчы. Даярбызбы? Анда эмесе баштамакчыбыз. Сурап коюңуз, Элизайым. Ооба. Алло, сен кайдасың? 102ге чалабыз го? 102. Милиция. Азаматсыз. Алло, сен кайдасың? Россиянын экинчи борбор шаары, чоң шаар. Санкт-Петербург. Молодец. Алло, сен кайдасың? Бул ошол окуу жайда мектептен кийинки мектеп менен эле параллельно окутат, жогорку билим эмес, 5 таңбадан Колледж. Дагы 5 таңбадан турат. Бул мынтип айтпайбыз. Исито. Жок, дагы. Тамгалардын санын айтпайбыз. Колледж, музыкальная школа или Кийинкисин сурану да. Ысык көлдүн борбору болуп калат. Чолпон ата. Молодец. Сен кайдасың? Мен бул орусчасын айтсак болобу? Жок, болбойт. Түшүндүрөбүз. Айтыр, бат-бата. Эшиктин алды малдар мындай. Кийинкисине өтөрчү, мен түшүндүрө албайм. Эмне дейт? Кайдасың? Ысык көлдөн тебебиз. Отуруп алып, 2 киши отуруп алып. Катамаран. Сен кайдасың? Бул ишкана, ушул борбордук Бишкекти карай тургандар ошол ишканада иштейт. Мэрия. Азамат. Кайдасың? Сен кайдасың? Буну түшүндүрө албайм. Кийинки сөз. Кембиз? Кийинкиси сөз. Убакыт Бул бүттү. убакыт. Жетишпей калыптырбыз акыркы сөзгө. Акыркы сөздү билбейт экенбиз, Жок, билем, просто аны айткыча мен өзүм түшүндүрө алмаган эмесмин да. Акыркы сөздү депиляция сөзүн өтүп кеттик, Элизайым азыр байкап турат. Жана лицей, коро сөздөрүн таппай калдык, бирок короону жакшы эле түшүндүрүп келе жаттыңыз да, Элизайым табат го деп ойлодум да. Бирок өткөрбөйдүңүз. Убакыт кетип калбасын дедим. Байкасаңыздар, бат-баттан тапканга аракет салуу керек бул жакта. Биз болсо оюнубузду жыйынтыктайлы. Алло, сен кайдасың оюнунда биринчиден болуп Lexus командасы бул оюнду ачып берген. Жана сиздер 6 сөздү тапканга жетиштиңиздер. Азаматсыздар. Тең тайлашуучулар Bentley командасына бир эле балл жетпей калды. 5 сөздү тапканга жетиштиңиздер. Жакшы жыйынтык.
Биз болсо кийинки оюнубузга өтмөкчүбүз. Кийинки оюнда байкасаңыздар 2 халва балды алууга жетишесиздер. Азыр болсо жыйынтыктаганда 2-0 Lexus командасы келе жатат. Биз болсо калппы, чынбы оюнубузга өтөлү. Калппы, чынбы оюну. Урматтуу телекөрүүчүлөр жана катышуучулар, сиздер байкагандай эле менин колумда ушундай кичи карточкаларды көрүп жатасыздар. Анын жарымысында калппы деп жазылып турат, ошол эле жарымысында чынбы деген жазуу турмакчы. Сиздердин милдетиңиздер албетте биринчи кезекте бул карточкаларды аралаштырып туруп сиздерге таратмакчыбыз. Жана сиздерге туш болгон ушул сөзгө жараша окуяны ойлоп табышыңыздар керек. Эгерде сиздерге чындык туш болсо, албетте чындык окуяны айтып бересиздер. Сөз түрдө тең тайлашуучуларга. Эгерде калп болуп калса, ойдон келген калп окуяны айтып бермекчисиздер. Эң негизгиси бул жакта карама каршы команданы алдап кетүү болуп саналат. Алар сиздин окуяңыздар карточкага жараша кандай экендигин таппай калуу керек. Эгерде таппай калса, албетте сиздер 1 халва балга ээ болосуздар, жана тескеринче. Ошол себептен калппы чынбы оюнунда команда 2 халва балга ээ боло алат. Биз болсо биринчи кезекте карточкаларды аралаштыралы. Сиздер көрүп калбаш үчүн жакшылап аралаштыралы. Анан тараталы. 1 карточканы алып коюңуздар. Bentley командасы. Lexus. Карточкаларды тараттык. Бир нече убакыттардан кийин азыр биздин катышуучулардын окуяларын укмакчыбыз. Калппы, чынбы оюнун баштамакчыбыз. Буга чейин биз карточкаларды катышуучуларга таратып койгонбуз. Жана биринчиден болуп бул оюнубузду учурда Bentley командасы ачып бермекчи. Кимиңиздер окуя менен бөлүшөсүздөр? Элиза айтып берсин. Элизайым, кызыктуу болуп жатат. Бөлүшүңүз, окуяңызбы? Аял кишилер мындай. Алдаганы жакшы көрөт дебесизби? Калпчында көбүрөөк урдуруп үйрөнгөн эле. Мен былтыркы жылы 7-майда Индияга учтум. Атайын ретритке. Эми йоганы изилдегенге аябай кызыкчумун. Ошо Леди Нигума деген йога боюнча ошо ретрит болуп 5 күндүк ошого атайын учуп барып келдим. 5 күн ошол йоганы үйрөткөн адам менен кошо биз бир команда болуп барып ошол окуя силерге окуя эле керекпи? Үйрөнүп жакшы эс алып келдим десем болот. Ушул эле болобу же дагы? Болот. Эгерде сиз болот десеңиз болот. Индияга сапарды азыркы учурда Элизайым айтып берди. Тең тайлашуучулар Lexus командасы кандай деп ойлойсуздар учурда? Элизайым чын окуяны же калп окуяны айтып берди? Сен айтып кой. Чындыкка да калпка да окшош экен. Экөөнүн бирөөсү деп кой десең. Мен оюм боюнча негизи мындай ойдон чыгарылган нерсе болуп атат негизи. Ошо калптай сезилип. Чын эле кызыгат. Кечке детесиң. Жок, сүйлөшүп алыңыздар бири-бириңиздер менен. Жүрө ишке чыгып келдик. Менин оюм ошо Калп болсо. Калп болсо керек. Биз чечимди кабыл алдык, калп болуп калды. Учурда Lexus командасынын жообун мен кабыл аламын. Жана Элизайымдын окуясын калп деп бул жака бизге узатышты. Карточканы көргөз коюңуз Элизайым. Бул калп окуя экен, камерага көргөз коюңуз. Чындыкта эле кылып айттың эле. Мен дагы ишенип кеттим. Бардыңыз беле Индияга? Жок, барган жокмун, бирок мен азыр планымда ошол кызыгып атам да. Балким ошо кызыккан үчүн биз ишендик окшойт сизге. Бирок тилекке каршы учурда окуя калп болуп калды жана бакытка жараша албетте Lexus командасына 1 халва бал сиздерге кайрылат. Эмесе учурда чамданыңыздар, Bentley командасы окуяны тапканга аракет салыңыздар. Биз болсо кезекти азыр Lexus командасына бермекчибиз. Кимиңиздер окуя менен бөлүшөсүздөр? Мен баштайм да. Биз негизи ошол келинчегим экөөбүз жаңы үйлөнгөндө ошол аябай кыялданчыбыз, өзүбүздүн үйүбүз болсо экен деп Бишкекте деп. Анан жакында эле буюрса 2022 жылы ноябрда ошо Ак өргөдөн
бир үйлүү болдук. Буюрса ошол үйлүү болуп, ошол эң негизгиси ошол бизге тапшыргандагы, аманат кылып тапшырган эже дагы аябай неме экен. Мындай жакшы эже экен, өзүнүн баасынан да көп ылдый түшүп берди. Аябай түшүп берип, анан буюрса ошо үйлүү болдук, үйлүүлөрдүн баары кубанды. Ошо 5 жыл болду жашаганыбыз го. 5 жылдын ичинде ошо 2022-жылы буюрса үйлүү болдук. Ошол чынбы калппы? Байкасак. Учурда. Чын деле болушу мүмкүн. Анан калп деп айтсак оройраак дейип калышы мүмкүн силергечи. Может, калп деле болуп калышы мүмкүн. Калп деген карточка келип калышы мүмкүн. Эгер үй алайын деп атсаңар, буюрса үйлүү болгула, тилегиңерге жеткиле дейли. Чын болсо агоргоңор кут болсун, чын деп эле коелайбыз. Чындык деп коелу. Чындык деп коелу, деп жатышат бул жакта коноктор. Калп болсо да чын болсунчу дебейбиз. Калп болсо да чын болсун. Бул жактан байкасаңыздар карама каршы команда учурда күйүп бышып жатат деп айта алабыз. Анткени сиздердин үйүңүздөр болсун деп бул жака айтууда. Карточканы көргөз коюңуздар. Буюрса болсун. Калп экен, таба албай калдык. Учурда Буюрса. үй ала элексиздер экен. Жок, кабат укмактабыз. Уже очередке турдук. Буюрса болот. Буюрса болот. Буюрса. Эмесе учурда карама каршы команда туура таба албай калды. Жана 2 халва балды тең биз азыркы учурда Lexus командасына бергенге аргасызбы деп айта аламын. Ошол себептен 4-0 чамданыңыздар. Не болуп кетти? Батырактан өзүңүздөрдүн колго алыңыздар деп айта аламын Bentley командасына. Жана учурда биз болсо достор менен байланыштуу оюнго өтөлү. Аталышы Алло Доски. Алло Доски оюну. Адаттагыдай эле биздин катышуучуларга ишенимдүү дос жана биздин сүйүктүү уюлдук гаджетибиз керек болмокчу уюлдук телефонубуз сөзсүз түрдө биздин катышуучулар жакын адамына, жакын досуна чалып, экраныбызда пайда болгон суроого жоопту күтмөкчү. Чалууга сиздерге 30 секунд берилет жана эң негизги милдеттердин бири тең тайлашуучулар достун биринчи тамгасынын атын берет деп айта аламын. Ар бир бул жакта команда бири-бирине тамгаларды бермекчи. Учурда Lexus Bentley командасына кайсыл тамганы бересиздер? Кы тамгасын берели. Кы тамгасы берилет Bentley Lexus командасына. А тамгасын берели. За тамгасынан эле баштайлы. А тамгасы берилет. Бул оюнду болсо биздин Lexus командасы ачып бермекчи. Уюлдук телефонду алып, А тамгасынан досуңуздарды издеп чала берсеңиздер болот. Хорошо. А тамгасынан апа. Жок, калмашпай алыңыздар. Байкашым боюнча Майрам чалат экен. Телефонуңузду алып досту издеп. А болгон жакшы болуптур, өзү подружкам бирөө эле бар. Динамикти үзүп, ооба, микрофонго жакыныраак кылыңыз. Жана жакын досуңуз кабыл алгандан кийин биздин экранда суроо кетет. Албай болгон. Бат-баттан эле сүйлөшүп турасызбы? Бат-баттан сүйлөшөм, бирок жумушта да. Аты? Айсана. Айсана. Айсанамбы. Чын эле албаган. Ошо чын эле албаган болду. Жумушта балким клиенттер бар. Албай турушпайт. Дагы кичине убакыт берип көрөлү. Айсанам. Айсанам. Абайга эле чалып турушум. Точно. Эгерде жооп бербесе, балким башка адамга чалып көрөбүз. Макул, жооп бербей калды Айсана. Же дагы бир жолу чалайын деп жатасызбы? Билбейм, кандай кылсам. Абайга чаласың да? Дагы бир жолу чалып көрөлү, эгерде албаса, анда Азим мырза айткандай, Абайга чалат экенбиз. Динамикти көгөз коюңуз. Телекөрүүчүлөр дагы көрүшү үчүн. Жаңы эле алганы? Ошо клиентте келип калды деп турушат. Таңгалап болуш керек. Абай, привет. Биз эфирде болчубуз да. Суроо берем, жооп берип койчу, э?
белгилүү сүрөтчүлөрдүн кайсынысы өмүрүндө бир гана сүрөтүн саткан дейт? А. Да, бир жолу. Эфирде отурабыз. Белгилүү сүрөтчүлөрдүн кайсынысы өмүрүндө бир гана сүрөтүн саткан дейт? А. Ван Гог, Б. Ренуар, В. Малевич. Кайсынысы? 3 вариант ба? 3 вариант. Ван Гог, Ренуар, Малевич. Бат-баттан. Сатканы? Экинчи го деп койдум. Экинчи, Кабыл Б, алабыз. Все хорошо. Ренуар деген жоопту кабыл алабыз. Б. Ренуар. Сиздер сүрөттөр менен алектенесиздерби? Жок. Кызыгасыздарбы? Жок. Кандай деп ойлойсуздар? Учурда абай туура жооп бердиби? Абай туура жооп бергендей болду. Анткени Ренуар деген мындай сүрөтчүгө окшошот атты. Малевич деген аракка окшошуп атабы? Учурда жакшы билет окшойбуз, суусундуктарды. Айта кетиңиздерчи, тең тайлашуучулар балким билет туура жоопту. Жок, мен мындай суроону биринчи жолу угуп атам да. Жети атам деле. Мен билем, что Ван Гог деген сүрөтчү бар, бирок деген балким картина Ван Гога деп айтылат, бирок деген бир эле сүрөт сатылган деп атпайбы анан. Ван Гог бир эле сүрөт саттыбы деп ишене албайм да. Андыктан ошол чындыкты билбейт экенмин. Сиз дагы Ренуарды ойлоп жатасыз. Балким болушу мүмкүн. Болушу мүмкүн. Биз болсо абайдын гана жообун кабыл алабыз жана туура жоопту чогуу билип коелу. Белгилүү сүрөтчүлөрдүн кайсынысы өмүрүндө бир гана сүрөтүн саткан? Чындыгында бул жооп Ван Гог. Байкасаңыздар, Ван Гогтун тирүү кезинде сатылган жалгыз гана сүрөтү бар, Арлистеги кызыл жүзүмзарлар деп айтылат. Жана тилекке каршы Ван Гог дүйнөдөн кайткандан кийин гана аябай белгилүү болуп, ондогон азырынча сүрөттөрү сатылууда. Тирүү кезинде гана анын бир гана жалгыз сүрөтү сатылган. Тилекке каршы абай бизге туура жоопту узаталган жок. Биз болсо кезекти Бентли командасына берели. Сиздерге К таңгасы берилген. Байкасак, азыр Ирлан мырза уюлдук телефонун алды. Ирлан мырза чалат экен. Х таңбасынан ырчылардан Кайрат Прембердиевке чалалы. Кайрат Прембердиевке чалат экенбиз. Логикасы күчтүү жигит. Динамик микрофонго жакыныраак кылып коюңуз. Абияка. Дайыма эле сүйлөшүп турасызбы? Ар кандай, эми күндө деле сүйлөшпөйбүз. Анда-санда кандайсың, аман эсенсиң? Жумуш боюнча алып. Ден соолук сурашып. Анда-санда баняга чыгып калабыз дегендей. Кызыктуу факт. Албай. Күнүгө аялың менен эле сүйлөшөсүң го дейм, негизи. Бошобой жатпайбы окшойт. Кайратты. Канча жылдан бери сүйлөшөсүздөр? Кайрат мененби? 2006. 2006. 2006дан бери. Көп жыл болуптур. 17 жыл ба? Азыр Кайрат Прембердиев эмне кылып жатат деп ойлойсуз? Билбейм. Не уктап атпаса эле. Ырчылар түшкө чейин уктап берип алчу эле. Анан түштөн кийин ойгон болуп кечинде эфирге барып. Ар бир убактымды текке кетирбегенге аракет кылам деп койчу эле түшкө чейин уктап. Келиңиз дагы бир жолу мүмкүнчүлүк Бир жолу чалып көрөлү. Дагы бир жолу чалып көрөлү. Кы тамгасынан да ким Кайрат эле, Камила деген жок. Да кыдан кимдер бар? Кайргүл деген жок. Азыр дагы бир жолу мүмкүнчүлүк берели Бентли командасына. Бошобой жатат окшойт. Курал Чокоев. Курал Чокоевга чалып көрөйүн, Кы тамгасынан. Албайт окшойт, Кайрат мырза. Куралга чалайынбы? Башка адамга чалып көрөлү. Учурда Курал Чокоевго чалабыз дедиңиз, э?
Курал Чокоев менен качан сүйлөштүңүз эле акыркы жолу? Курал менен эсимде жок. 2006-жылы дейсизби? Динамиктик биз коюңуз. Балким азыр алып калар. Кетти, Курал Чокоевко да кетип атат. Бул уктабайт, бул эртелеп турат. Кайрат өзү чалып атат. Чалып атса, Кетти калабыз. Кайратка. Кайрат, салам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсың, досум, жакшысыңбы? Орозо кабыл болсун. Жакшы, Суроо кетти. Жакшы, досум, сага түз эфирден чалып атам эле, бияктан бир суроо бар экен. Ошого 3 вариант бар экен, ошого жооп берип коесуң, досум, Макул. Балет азыркы абалында кайсы өлкөдө пайда болгон дейт. Россия, Италия, Франция дейт. 3 өлкөнүн бирөөсү экен да. Балет азыркы абалында кайсы өлкөдө пайда болгон дейт. Азыркы абалы башкабы, Заманбап түрүндө. Мен балет жөнүндө такыр түшүнүм жок. Убакыттар. Менин оюмча Франция окшойт. Россия, Италия, Франция экен да. Бирок мен деле негизи бул суроодо аябай деле күчтүү эмес экенмин да, анан кийин Бир жоопту. Франция, болсо Италия ошо. Италия көбүнчө ал операда болуп атат да, операга жакын го. Операнын мекени да Италия. Анан ошон үчүн Балет менен чогуу. Франция болушу мүмкүнбү деп атам да. Кайсы жоопту кабыл алдык? Россияга мүмкүн Франциядан келгендир да. Мүмкүн, Анда ошондо Франция, досум. Деп көрөрчү, билбейм, бирок точно билбейм да. Кабыл алабыз. Макул, мен деле билбейм, мейли. Рахмат, Кайрат, досум, рахмат. Рахмат. Өзүңүздөр кандай деп ойлойсуздар? Болчу. Италия деп ойлойм. Италия деп эмне себептен? Анткени операнын өлкөсү Италия го. Анан опера менен балет бул мындай экөө айкалышкан, экөө бири-бирине жакын искусство да. Анан менин оюмча Италия. Биз болсо Кайрат мырзанын гана жообун кабыл алабыз жана туура жоопту чогуу билип коелу. Балет азыркы абалында кайсыл өлкөдө пайда болгон деген суроо биздин Бентли командасына берилди. Жана туура жооп Элизайым чындыгында туура айтып кеттиңиз. Италия өлкөсү болчу. Тилекке каршы туура таба албай калдык. Франция деп бизге Кайрат мырза жооп узатты. Кайрат мырза, кээде бизди көрүп калсаңыз сизге ысык салам жолдойбуз. Жана балет азыркы абалында Италиядан келип келген. Жаттап калыңыздар. Биз болсо Алодоски оюнун жыйынтыктайлы. Бул оюнубузда 0-0. Жана жалпы албетте оюнду алганда албетте 4-0 алдыда дагы эле биздин Lexus командасы келе жатат. Азыр болсо крокодил оюнуна өтөлү. Крокодил оюну 1,5 мүнөттүн ичинде команда мүмкүн болушунча биздин экранда пайда болгон сөздөрдү табышы керек. Алар жаныбарлар болушу мүмкүн, тамак аштар болушу мүмкүн, белгилүү буюмдар болушу мүмкүн. Ооба, эң негизгиси биринчиси үн чыгарбай дене кыймылы менен гана экинчисине көргөзүп берет. Эгерде бул объект студияда жайгашкан болсо, ага сөбө менен же көз менен көргөзүүгө тыюу салынат. Жана ар бир командага албетте 1,5 мүнөт убакыт бермекчибиз. Эгерде түшүндүрмө аябай эле созулуп кетсе, кийинки сөзгө өтсө болот. Учурда сиздер байкагандай эле бул оюнду биздин Бентли командабыз ачып бермекчи. Даярбызбы? Даярбыз. Анда кеттик. Отвертка. Азаматсыз. Перчатки. Кийинки сөз. Самолет, чымчык, бүркүт. Чайник, кумган. Сумка. Кийинки сөз суранууда. Селфи палка. Жок, азыр. Жок, үн чыгарбайбыз. Неме? Удачка кайрмак. Үн чыгарбайбыз. Кийинки сөздү суранууда сүйлөбөйбүз. Энергетик. Суусундук. Орозо. Суусундук.
Кийинки сөздү сурадым да. Чымчык. Нет. Доска. Жок. Күзгү. Макияж. Сүрөт. Чат. Сүрөт тартып атасың ба? Ким билген? Сүрөтчү. Сүрөбөйбүз, болбойт, кабыл албай коем. Зонт. Азамат сөздөр. Аябай жакын келген сөздөрүңүз чаканы тапкан жоксуз. Чака кайсыл эле Көтөрүп келгенде. Коммерсанттар сумкасында. Сизге Элизайым айтса дагы түшүнбөй калдыңыз, суу чыгат деп шлангты көргөзүп жатты эле. Шланг. Шланг Аны газдалган сууну таппай койдум да. Десеңиз. Үн чыгарган болбойт, ошол себептен сиз да чыгарбайбыз. Жана биз болсо кезекти азыр Lexus командасына берели. Крокодил оюнун учурда Lexus командасы улантууда. Эмесе, даярбызбы? Даярбыз. 1,5 мүнөт убакыт сиздерде бар, убакыт кетти. Бул кийим. Көргөзбөйбүз деп айттым, көргөзбөйбүз. Бул үй, дом. Фигура. Кыз. Үн чыгарбайбыз. Айым. Кийинки. Кийинки сөздү сурадым да. Суу. Суусундук. Чай. Кийинкиси. Таппайсың. Бул. Үн чыгарбайбыз. Жылан. Кобра. Молодец. Үн чыгарбайбыз. Кабыл албаймын азыр дагы үн чыгарсаңыздар. Суу. Сок. Кружка. Термос. Кийинки. Бокал. Сурадым да. Машина. Руль. Руль, машина. Ошо. Үн чыгарбайбыз. Аракет салыңыз, Азиз. Руль. Таксист. Таксист, машина. Жок. Кийинки. Кийинки сөздү сурадым да. Батыр. Киши. Булчун. Бат. Кийинки. Убакыт бүттү. Байкасаңыздар. Модель эмес. Модель да ошо. Монт көрөбүз. Модель. Бул водитель билет экен. Автобус. Автобус. Уже мынтип көргөзсүң. Деп көргөзсүң. Балбан сөзүн дагы таппай калдык, аябай жакын келдиңиз. Бирок байкасаңыз, Азим бир көргөзүп туруп, деп сизден күтүп жатты да. Бул жакта көргөзүп жаткан адамдын бардыгы көз каранды, Азим. Жана балким Балбанды дагы башкача көргөзсөңүз табып калмаксыз, анткени аябай жакын келдиңиз. Бирок менин оюмча жакшы жыйынтык, бири-бириңиздердин ошо байланышыңыздарды да байкай алдыңыздар деп айта аламын. Учурда биз болсо Крокодил оюнун жыйынтыктабы буга чейин биринчиден болуп Bentley командасы бул оюнду ачып берген жана сиздер 5 сөздү туура таптыңыздар, азаматсыздар. Lexus командасы болсо 2 сөздү туура тапты. Бул оюнубузда калып алды. Биз албетте Bentley командасына кайгарабыз. 4-1. Бирок алдыда Lexus командасы келе жатат. Биз болсо Озумдан окуу оюнуна өтмөкчүбүз. Озумдан окуу. Катышуучулардын бири наушник тагынып эч нерсе укпастан, экинчиси артикуляциянын жардамы менен кайсы сөздөрдү айтып жаткандыгы табышы керек. Ар бир командага 1,5 мүнөт убакыт берилмекчи жана бул сөздөр биздин экраныбызда пайда болот. Бул оюнду биздин Lexus командабыз ачып бермекчи. Наушникти тагынабыз. Музыканы коюп, үнүн көтөрдүк. Убакыт кетти. Жигит. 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 Чики. Жигит. Жигит. Чирик. Жигит.
Кийинки. Чимкирик. Жигит. Ашкабак. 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 Май. Май. Жашылча. Шашлык. Жашылча. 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 Жасылча. Кумурска. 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 Кабыл албайм, кыйкырбайбыз. Алам. Алам. Адам. Алам. Алам. Тост. Тост. Мекен. Мекен. Кылым. Кылым. Жигит. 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 Чирик. Жигит. Чимкирик. Жигит. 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 Чи. Жигит. Кийинки барбы? Дөөлөт. Доорон. Дөөлөт. Ноорус. Дөөлөт. Доорон. Дөөлөт. Доор. Кийинки. Убакыт бүттү. Жакшы таптыңар. Жакшы таптыңыздар, чындыгында эле. Кээ бир учурларда кыйкырдык, бир сөздү кабыл алган жокмун. Жана Азим, ачка болдуңузбу? Неге? Шашлык деп жашылчаны айтып жаттыңыз да, ошол себептен сурап жатамын. Жакшы жыйынтык, анткени оозумдан окуу оюну биздин Халва шоу теледолбоорунун алкагында эң оор оюндардын бири болуп саналат. Азыр болсо кезекти биз Bentley командасына берели. Учурда оозумдан окуу оюнун Bentley командасы улантууда. Биз болсо музыкабызды коелу. Музыка кетти. Бат-бат окуу. Убакыт дагы кетти. Уккан жокмун. Үн чыгарып. Баткак. Банка. Окшош. Следующий. Кийинки сөздү суранууда. Акыл. Үн чыгарып бериңиз. Айыл. Арык. Акча. Арык. Акча. Кийинки сөздү суранууда. Фокус. Фокус. Лак. Нан. Лак. Лыдан башталабы. Ооба. Лак. Лак. Мармелад. Мармелад. Лампочка. Лампочка. Сону. Жумуртка. Жумуртка. Дам. Ныдан башталабы. Д. Л-т. Дам. Следующий. Кийинки сөздү суранууда. Торт. Сок. Торт. Нывы. Торт. Следующий. Кемпир. Келечек. Кемпир. Азаматсыз. Чындык. Чымчык. Жылкы. Чындык. Ныдан башталабы. Ш. Убакыт бүттү. Азаматсыздар. Кайсы сөздөр бар? Байкасаңыздар, азыр мен чындык? сөздөрдү окуп кетейин. Балка сөзүн таба алган жоксуз, арык сөзүн таба алган жоксуз, бирок фокус, лак, мармелад, лампочка, жумуртка сөздөрүн таптыңыз. Жана кемпир дагы таптыңыз. Ооба, мен аны албетте кабыл алдым. Алдыда болсо биз байкай алдык. Чындыгында эле жакшы жыйынтык көргөз алдыңыздар. Биз болсо оозумдан окуу оюнун бир нече убакыттардан кийин жыйынтыктамакчыбыз. Биринчи кезекте оозумдан окуу оюнун жыйынтыктап алалы. Жана биринчиден болуп Lexus командасы бул оюнду ачып берген. Жана сиздер 5 сөздү туура таптыңыздар. Тең тайлашуучулар Bentley командасы 6 сөздү туура тапты. Бул оюнда бир калба балды сиздерге карабыз. Жана жыйынтыктаганда 4-2. Бирок Lexus командасы жеңип кетти. Болчобулар. Сиздерди куттуктайбыз. Өзгөчө белектерди бизден кабыл алып коюңуздар. Сиздерге да активдүү катышканыңыздарга кичинекей болсо дагы бизден белектерди кабыл алып коюңуздар.
Бирөө сага, бирөө магабы. Бүгүнкү биздин Халва шоу теледолбоорунун алкагында сол тарабында Lexus командасында Азим Алмазбеков жана Майрам Багышбекова келип кетишти. Bentley командасында Ирлан Талайбеков жана Элиза Орозова. Өзгөчө сиздерге чыгармачылыктарда ийгиликтерди, албан ийгиликтерди кааламакчымын. Бардык максаттарыңыздар, тилектериңиздер ишке ашылсын. Биз болсо кыргыз элибиз менен чогуу бардык сиздердин ийгиликтериңиздерге күбө болуп жүрө берели. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өздүк убактыңыздарды бөлүп биздин Халва шоу теледолбоорубузду көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Сиздер менен Сезим Имамадыева болду. Кайрадан амандашканча.